Саламатсыңарбы, урматтуу достор, урматтуу партнерлор. Мен бул видеону көпчүлүгүнүн суроосу боюнча, мотивация боюнча ушул видео блогду жазайын деп чечтим. Себеби мага көбү сурайт. Мага мотивация керек, мага мотивация бериңизчи. Мен мотивациям түгөнүп калды деп көп адамдар ийгиликке жете албайт. Мен айтар элем, мотивация менен эле ийгиликке жете албайсың. Да, мотивация керек. Мисалы, бирөөнүн ийгилигин көргөндө, бирөөнүн видеолорун көргөндө или кино көргөндө какой-то мотивация болот, пайда болот. Мен дагы өзгөрүлөм, мен дагы жакшы жашайм деген мотивация пайда болот. Бирок ал 1-2 күндөн кийин эле ал мотивация түгөнүп калышы мүмкүн. 72 саатта уже ал мотивация түгөнөт. Ошондуктан бир гана мотивация менен ийгиликке жете албайсыңар. Мен мотивацияны силерге беришим мүмкүн, бирок 2 күндөн кийин сен жоголуп кетиши мүмкүн. Эмнеге? Себеби мотивация бул мындай жок нерсе да, бул воображение, бул воодушевление. Ийгиликке жетиш үчүн сөзсүз түрдө дисциплина керек. Дисциплинированный болгондо гана ийгиликке жете алабыз, ийгилик жарата алабыз. Бирок дисциплина болуш үчүн жөн эле адам дисциплинированный болбойт да. Аны үчүн сөзсүз түрдө максат болуш керек. Биринчи максатты табыш керек. Максаттарыбызды жазабыз. Конкретный датасын жазып, кандай ийгиликке жетким келип атат, эмне максатка жетким келип атат. Ар кимдики ар кандай максат болот. Ошол максаттарды жазып, план түзүш керек. Ошол максатка жете турган план, жумуштарды аткарыш керек, действие жаратыш керек да. Ошону дисциплина деп коет. Күндө эртең менен турганда эле биз включательди тамызганда эле биз өзүбүздү включать этишибиз керек. Всегда өзүбүздү включать этишибиз керек. Өзүбүздү дисциплинировать этип тарбиялашыбыз керек. Өзүбүздүн максатыбызга жете турган эмне жумуш жасадым деп күндө өзүбүздү контролдошубуз керек. Күндө эмес, даже ар бир саат сайын бүгүн эмне кылып атамын, ушул жумушум мени максатыма жеткизеби? Мисалы, сериал көрүп отурсаңар же жөн эле телефон чукулап жатсаңар, өзүңөргө суроо бергиле, мен максатыма жете турган жумуш жасап атамбы деп. Жок, ал жумуш силерге максатыңарга жеткизбесе, анда сразу ал жумушту ташташ керек дагы. Именно максатыңарга жете турган жумуштарды, действияларды, аракеттерди жасайбыз. Аны үчүн четкий максатыбызды табышыбыз керек дагы. Биз максаттарыбызды бардыгын сөзсүз түрдө жазабыз. Жөн эле мындай максат дебестен, күндө өзүбүздүн максатыбызды тетрадька жазабыз. Жазган сайын биздин мээзге дагы отпечатка болот. Жазган сайын биз эстеп турабыз. Дагы максатка жетиш үчүн эмне жумуштарды кылыш керек? Мисалы, адамдар жасагысы келбейт, эртеге жасайм, бүрсүгүнү жасайм, анда жасаш керек эле, мына кылыш керек эле, антишим, мисалы, китеп окуш керек эле, или аудиодистерди угушум керек эле, или офиске барып, маалымат алып келишим керек эле, кылышым керек эле деп отура берет да. Ошону бир пример келтирейин. Мисалы, көп айымдар үйдө кир жуушум керек, или азыр уборка кылышым керек, аны жасайм, бир саатайын жасайм, же эртеге жасайм, же выходнойдо жасайм деп откладывать этип отурган күнүңөр болгон, туурабы? Любой эле жумуш, не только уборка. И вот ошол кезде эстесеңер, силер турдуңар дагы холодильнигимди ачып коеюнчу дедиңер, или туруп полкамды жыйнап коеюнчу, или плитамы жууп коеюнчу деп жасап атып, ошону жууп атып эле, анан бир кезде карасаңар, силер уже полный үйдү генеральный уборка кылып сала турган мотивацияңар пайда болот дагы, уже бар жокту жыйнап саласыңар да. Ал эмне деген? Бул бардык нерсени действие кылганда, анан кийин биз иш жарата алабыз да. Аппетит приходит во время еды дегендей, действие кылуу керек. Силер аракет кыла бергиле, силер баштай бергиле, анан уже мотивация уже пайда болот. Ошондуктан бир гана мотивация менен эле ийгиликке жаратпастан, биз сөзсүз түрдө максатыбызды туура коюп, анан күндө ошол максатыбызга жете турган жумуштарыбызды жасаш керек. Менин силерге советим, күндөлүк алгыла, ежедневник, либо школьный дневник. Ошол дагы аябай жакшы иштейт. Школьный дневникке күндө кечинде отуруп алып жазгыла. Эртеге кандай жумуштарды аткарышыңар керек, чтобы максатыма жетиш үчүн деп, жок дегенде 5 жумуш аткаргыла. Жок эле дегенде 5 жумушту ошол ийгиликке жете турган кылып жазгыла. Мен эсимде, мен биринчи ошондой күндөлүктү баштаганымда 5 жумуш аткара албайт экенмин. Көрсөм мен эчтеке кылбайт экенмин да.
азыр мен түшүнөм, что мен эчтеке кылбайт экенмин, ошон үчүн мен ийгиликсиз экен. Хорошо китеп окудум деп жаздым, аффирмация жасадым дедим, аудиодиск уктум. Болду, башка эчтеке жок да, жазайын десем эчтеке аткара албайтам. И вот ошондо генеральный уборка жасадым, анан кир жуудум деп дагы жазып койгом да. Лишь бы мен аткарышым керек, лишь бы мен ошол нерсени жазып, күндө ошол дневникке мен дневник успеха деген болот, ошол жерге галочка кылат элем. Аткардымбы? Галочка, аткардымбы? Галочка. Ради галочки мен жасайт элем. Ушул методду мен Бодо Шефердин китебин окуп ошодон үйрөнгөнмүн. И каждый день кечинде эртеңки күнкүгө план берет элем өзүмө. Мисалы, бирөө менен жолугушушум керек, бизнеске чакырышым керек, или бирөөгө продукцияны алып барып беришим керек, или бирөө менен таанышышым керек. Иши кылса, менин максатыма жете турган күндө өзүмө пландарды эртеңки күнгө жазып коет элем дагы. И эртеси ошо дневникти карайт элем дагы, аха, мен мына жумуштарды аткарышым керек деп. Анан ошол жумуштарымды аткарып, галочка кылат элем. Эгерде аткара албай калсам, кийинки күнгөгө ошол эле заданияны дагы жазат элем. И вот таким образом мен каждый день дневник успеха, галочка, галочка, галочка кылып отуруп, анан күндөрдүн биринде какой-то бир апатия болду менде деле. Болбойт атат, ийгиликти жарата албай атамын, ийгиликке жетпей атам, максатыма жетпей атам, менин колуман келбейт окшойт, таштап эле салсам окшойт деген бир учур келди дагы. Анан отуруп калдым, үйдө жөн эле эчтеке кылгым келбей эле жөн эле жатам. Анан ошо дневнигимди окуйунчу дедим. Себеби Бодо Шефер айткан, ушул дневник успеханы эмне үчүн жасайсыңар? Себеби когда силердин колуңардан иш келбей, уже эчтеке кылыңар келбей, бар жокту таштап салыңар келген учурда ушул дневникти окугула, башынан баштап окугула деди. Анан мен башында окусам, ошентип кир жуудум, нан жаптым, уборка кылдым деген нерселер бар экен. И барган сайын менин жумушум жакшы болуп атыптыр да. Мен карасам права алыпмын, карасам уже какой-то статус жабыпмын, карасам бир жактарга барып келипмин, уже сахнага чыгып маркетинг окуп атат экенмин, уже какой-то партнерлорум пайда болуптур. То есть галочка, галочка, галочка. И анан ошол дневникти окудум дагы, деп сүйүнүп калдым да. Менин колуман келип турбайбы? Оказывается, билинбей эле у меня все получается. Билинбей эле, байкалбай эле мен өзүм максатыма жетейин деп калган турбаймынбы? Значит, все хорошо, значит, все отлично. Ничего себе, жана дневникти окуп алып айтам да, ничего себе, Зарина, сен молодецсиң го, ушунча нерсени жасап салдыңбы деп, мен өзүмө таң калгам да, мен өзүмө ушунчалык таң калгам, мен өзүмөн өзүм мотивация алгам. И вот ошон үчүн мен силерге дагы ушундай совет берем, башында ошентип өзүбүздү дисциплинировать этебиз. Күндө эрте менен турганда кандай күнүңөр башталат, ошондой баардык күнүңөр ошондой болот. Бирөөлөр силердин настроениеңарды түшүрүп койсо, или урушуп койсо, или силерге отказ берсе, кадимкидей колуңардан иш келбей, духуңар түшүп, мотивацияңар жоголуп, эчтеке кылыңар келбей, тултуюп каласыңар го. Ошол нерсени менде деле болот эле андай нерсе. Но мен ошол успешный адамдардан бул нерсени уккамын. Научитесь себя настраивать деп. Радиону дагы мындай кылып биз волнаны издейбиз го. Ошентип эле өзүңөрдү настрой кылгыла деп атат да. Мисалы, заманыбыз тынч. Кудайга шүгүр. Менин көзүм бар, менин колум бар, тиштерим бар, күлсөм болот, буттарым бар, бассам болот. Оказывается, не так уж и все плохо. Кудайга шүгүр, жакындарым бардыгы аман, эсен, тынч. Значит, не так уж и плохо, все хорошо деп кыскасы жакшы жерди табабыз, жакшы нерсени табабыз. Ошодон өзүбүздү настрой кылып, мне все хорошо деген бойдон ушундай мотивационный, позитив ойлор менен, жакшы ойлор менен эртеменки күнүбүздү башташыбыз керек. Ошондо баардык күнүбүз жакшы болот да. Негативтерден алыс болгула, налыбагыла. Ким силерге налып, өзүнүн проблемасын айта берген болсо, ал адамдан качкыла, потому что ал адам силерге бүт өзүнүн мусорун, өзүнүн негативин, ички дүйнөдөгү бүт жаман нерсесин силерге төгүп, анан бошонуп, өзү дальше ишин кыла берет дагы. А силер ошо негатив менен бүт мусорду башыңарга салып алып отуруп каласыңар. А ийгиликке жетиш үчүн позитив болуш керек. Позитив. Ушактабайбыз.
бирөөнү көрө албастык, зависть дагы негативге түшүрүп салат. Поэтому эртең менен турганда желательно медитация жасагыла. Медитация, мына ютубка кирип медитация дегенди окупсаңар, үйрөнүсүңөр. Мен деле башта билбейт элем что такое медитация, визуализация дегенди билбейт элем. Анан кийин аффирмация жасайт элем. Аффирмация деген эмне? Аффирмация биз мээбизге ошол записти киргизишибиз керек. Потому что биздин мээбизде бар нерсе биздин жашообузда норма болот да. Аны үчүн биз күндө ошол мээбизге ишендириш үчүн кайра-кайра айтабыз. Мисалы мен жумушка кетип атканда жөн эле ар кайсы нерсени ойлонуп эле кете бербестен, мен күндө кетип атканда бир аффирмацияны жаттап алгам. Мага ошол нерсе, ошол аффирмация көбүрөөк жагат эле. Көп аффирмацияларды жазып алгам, но ошол аффирмацияны мен эмнегедир көп кайталайт элем. Наталья Правдинанын китептеринен алгам. Ал мындай: эми силер кыргызча сүйлөйсүңөр, орусча сүйлөйсүңөр, самое главное силер өзүңөр түшүнүшүңөр керек да. Я бесконечно благодарна Всевышнему за бесконечное божественное богатство, которое легко поступает в мою жизнь, и за выдающийся успех. Ошону мен кайра-кайра айтып берет элем. Бунун ичинде благодарность бар, бунун ичинде бесконечное божественное богатство, которое легко, оңой келип атат да. Алла Тааланын казнасы чексиз да, бесконечное богатство бар. Ошол мага оңой келип атат. Жана выдающийся успех. Успехтин ичинде бардыгы бар, и счастье, деньги, здоровье. Поэтому ушул аффирмация мен көп кайталайт элем. Иногда я миллионерша, или денежный поток идут ко мне, я денежный магнит. Кыскасы ошол сыяктуу аффирмацияларды кайра-кайра кайталайт элем. Мен ал кезде жөнөкөй эле продавец болчумун. Ошо продавец болуп турганда дагы мен аффирмацияларды кайталайт элем. Себеби менин мээме ушул нерсе мындай отпечатка болуп калыш керек да, сиңиш керек. Мээге сиңген нерсе биздин жашообузда болот. Жашооңордо эмне жок, мисалы, эмнеңер жок болуп атат, ошол нерсе силердин мээңерге сиңген, ошон үчүн ошол нерсе жок. Или жашооңордо эмне силерге жакпай атат, ошол нерсе силердин мээңерге сиңген, поэтому силердин жашооңордо ошол нерсе бар да. Поэтому менде бул акча жок, или менде кийимим жок дегенден көрө, менде сонун кымбат баалуу кийимдер болот, или менде болот. Мен үйүм жок дегенден көрө, менде үйүм, сонун үйүм болот, менин үйүм мындай болот деп визуализация кылып ошол нерсени мээге сиңириш керек. Ошондо анан жашооңордо ошол нерсе пайда болот. Или менин күйөөм кызганчаак, менин күйөөм мага акча бербейт деп налыгандан көрө, ошол нерсени жакшы жагын айткыла. Менин күйөөм мындай, менин күйөөм мени жакшы көрөт, мени сыйлайт, менин күйөөм акча табат и так далее. Вот визуализация, аффирмация сөзсүз түрдө жасаш керек ийгиликке кетип атканда. Потому что негативный адам эч качан ийгиликтүү боло албайт. Байкап көрсөңөр, ийгиликтүү адамдар постоянно күлүп, жайнап, у них все легко получается, эч кандай проблемасы деле жок, эчтекени деле проблема кылбай эле, мындай оңой эле боло берет да, оңой эле боло берет. А ийгиликсиз адам ыйлап аткан, сыктап аткан, суранып аткан, налып аткан, кейип аткан, урушуп аткан, өзүн өзү урушуп аткан. Почему мен ушинтип ыйлайт элем, эмнеге менин пешенем ушундай, эмнеге мен ушундай бактысызмын, Кудай эмнеге эле мени кыйнай бересиң деп мен иногда ыйлайт элем да. Ошол бардык нерсени мен билген эмесмин. Поэтому ушул китептерди окуп, семинарларга катышып, өзүм наставниктерим да көп нерселерди үйрөткөн. Именно биз өзүбүздүн мээбизге жакшы нерселерди киргизгенде анан жашообузда пайда болот да. Поэтому мотивацияны биз өзүбүз жаратабыз, өзүбүз настрой кылабыз. Мотивацияны алдыкпы, ошол 72 сааттын ичинде ал мотивация түгөнүп калат. Поэтому кайра мотивация табышыбыз керек. Мотивацияны күндө өзүбүз үйдөн тапсак болот. Мисалы, эмне буюмуңар жок, ошол силерге мотивация болуш керек. Или үйүңөр жокпу, ошол силерге мотивация болуш керек. Менде үй болот. Или машинаңар жокпу, мен мындай машина алам. Автосалонго баргыла, машиналарды тандап көргүлө, отуруп көргүлө, мотивация алгыла. Үйүңөр жок болсо, үй саткан компанияларга барып сураштыргыла. Или агентство недвижимостьтарда видеоблогдорун көрүп, үйлөрдү издегиле. Кыскасы, мотивация силерди алдыга түртүш керек.
анан максатты туура койгонду да үйрөнөбүз. Сөзсүз түрдө жазмай сайын максат ишке ашпайт. Максатка ким жетет? Максатты жазган адам жетет, максаты бар адам жетет. Анан жөн эле отура берсеңер, менде болбойт атат деп отура берсеңер, эч качан болбойт. Качан эле болуп кетти эле. Жөндөн жөн болбойт. Жөндөн жөн ийгилик келбейт. Ийгилик ошол ички дүйнөбүздү көтөргөндө, ички дүйнөбүздү байытканда, мээбизге бардык жакшы нерселерибизди киргизгенде, анан ошону аракет кылганда, анан кийин жетебиз. Башында болбой аткандай эле боло берет. Абсолютно бардык партнерлорум деле, ийгиликке жеткен партнерлорум деле башында аларда деле болгон эмес, менде деле болгон эмес. Но болбосо деле аракетти жасай берет элек, болбогондой эле сезиле берет эле. На самом деле ал уже болуп аткан, уже процесс кетти. Ал болоюн деп атат. Только таштап салбаш керек, только колду түшүрүп салбаш керек. Ошо процессти дальше уланта бериш керек. Барган сайын силерде более профессиональный сүйлөп каласыңар. У вас уже более профессионально будет получаться. Карасаңар уже башкача адамдар келе баштайт. Карасаңар эле силерде ийгилик уже кичинеден келип аткан болот, кирешелер кирип аткан болот. Элдер силерди уже угуп калган болот. Ал билинбей келет да. И вот башында все кажется, что у вас ничего не получается. На самом деле ал уже өсүп келе жатат да. Мисалы мына бамбукты эккенде ал сразу эле өнүп кетпейт. Бамбукту эгип, аны сугарып, чөптөрүн жулуп, постоянно ухаживать этип туруш керек. И вот 1 жыл, 2 жыл ал такыр көрүнбөйт да, сыртка чыкпайт. Но 2-3 жылдан кийин 1 айдын ичинде 10-15 метрга чейин өсүп кетет бамбук. Элестеткиле, эмнеге андай болду? Потому что 1-2 жыл ал только тамырлап аткан болчу. Жердин түгүнө ушунчалык тамырлап аткан, ошон үчүн 1 ай 2 айдын ичинде аябай бийик өсөт. Ошондой эле ийгилик дагы ошол бамбук сыяктуу. Вроде бы силер жасап атасыңар, но бир күнү карасаңар, аябай ийгиликтин чокусуна чыгасыңар. Сөзсүз түрдө. Ал үчүн дисциплина болуш керек. Дисциплина. Өзүңөрдү тарбиялаганды үйрөнгүлө. Максатыма жетип аткан жумушту жасап атамбы деп контролдогула. Өзүңөргө план жазгыла. Күндө 5, жок дегенде 5 хороший план для достижения своих целей. Максатты тапкандан кийин план түзөбүз. Кантип ошол мен максатыма жетиш үчүн эмне жумуштарды мен аткарышым керек деп. Андан кийин жөн эле өзүңөрчө эле үйүңөрдө эле отуруп алып эле ошол ийгиликти жаратам деп эле жүрө берсеңер да болбойт. Потому что чөйрө сөзсүз түрдө силерге таасир берет, очень сильно влияет наше окружение. Поэтому ийгиликтүү адамдардын арасына кошулганга аракет кылгыла. Мисалы, мына семинарларга келгенде биз аябай көп успешный, долларовый, миллионер адамдарды көрөбүз да. И вот успешный адамдар, они на высокой волне жүрүшөт да, у них высокие вибрации. А ийгиликсиз адам ал ылдыйдагы вибрация, ылдыйдагы волнада жүрөт. И вот ошол ийгиликтүү адамдардын жанына келип, алардын сөзүн угуп, мотивация алып, алардын достижениясын көрүп, мотивация алганда силер энергия аласыңар. Ал энергия ашып кетсе 3-4 айга эле араң жетет. Анан түгөн калат, себеби силердин чөйрөңөр башка, себеби силер башка волнада, башка вибрацияда жүрөсүңөр. Ошондуктан ошол семинарларга келип, успешный адамдардан волнаны алабыз, энергияны алабыз, воодушевление, жаңы максат, жаңы ой, жаңы билимдерди алып туруп, дальше барып ошол максатты коебуз дагы 4 айдын ичинде ошол энергия менен иштей алабыз. 4 айдан кийин дагы энергияң түгөнүп калат, дагы келиш керек, дагы семинарларга келип, дагы ийгиликтүү адамдардын чөйрөсүндө жүрүш керек. И вот таким образом постепенно, билинбей, акырындык менен, незаметно силер дагы кадимкидей волнаңар өсөт, кадимкидей стандартыңар өсөт. Уже другие стандарты, мисалы, стандарт деген башта силерге мындай, мисалы, 1000 сомдук көйнөк боло берет болсо, барып уже 1000 сомдук көйнөк силерге уят болуп калат да. 1000 сом эмес, 3000 сом дейин. 3000 сомдук көйнөк башта боло берет болсо, силер көтөрүлгөн сайын уже стандарт, уже таптакыр бөлөк. Ал жерде уже
кой буну кийсем уят, мага болбойт, жок эле дегенде 10 миң 15 миң сомдук көйнөк кийип каласыңар. Или отурган жериңерде или машинаны алайын, стандартыңар өскөндө силерге ал машина болбойт. Башта ал ошол эле автомобиль силер үчүн мечта болчу. Или бир какой-то кафеде эттеп тамактанып, курсаңар тойгузуп жүрсөңөр, стандартыңар өскөндөн кийин ошол жерге кирсеңер уже болбойт да. Бул мындай көп кеткен, кыйынсынган эмес, стандарты другие, стандартыңар өсөт. Поэтому ийгиликтүү адамдардын арасында көп жүрүш керек. Хочешь быть успешным, надо быть среди успешных людей дейт. Дагы мындай бир сөз бар, эгерде сенин 2 таанышың или 3 досуң кедей болсо, 4-үнчүсү сен болосуң дейт. Эгерде сенин 4 досуң алкаш болсо, 5-инчиси сен болосуң. Эгерде 5 сенин досуң миллионер болсо, 6-инчиси сен болосуң дейт. Ошол себептен дагы чөйрөнү өзгөртүш үчүн биз өзүбүз өзгөрүлүп, ынтылып, ийгиликтүү адамдардын арасына кошулганга аракет кылабыз. Ошолордон билим алабыз, энергия алабыз, и вот ошол мотивация менен максатыбызга жеткенге аракет кылабыз. Ушундай достор, жөн эле ийгилик өзүнөн өзү келип калбайт. Ал үчүн биз сөзсүз түрдө ушундай методдорду колдоно билишибиз керек.